Украинанын аскерлери Мариупольдон аялдардын кийимин кийип чыгып кетүүгө аракет кылууда. Украинанын аскерлери орус аскерлери курчоого алган Мариуполь шаарынан аялдардын кийимин кийип, карапайым калк менен кошулуп чыгып кетүүгө аракет кылышууда. Бул тууралуу РИА Новости басылмасында Донецктин куралдуу күчтөрүнүн командири Олег Кокарев билдирген. Алар шаардан чыгып кетиш үчүн биз тарапка келип карапайым адам кейпин кийүүгө аракет кылып жатышат. Анын айтымында Украинанын куралдуу күчтөрүнүн аскерлери тон, көйнөк жана аялдардын бут кийими менен кармалган. Кармалган аскер кызматкерлери суракка алынып, тиешелүү органдарга жөнөтүлүүдө деп белгилеген Кокарев. Учурда шаарда абал курч орус аскерлери Мариуполь шаарынын 50% ашык аймагына ээлик кылышууда. Булак Суперчекит KG. Украина орус армиясы бир айда 15.600 аскеринен айрылганын айтты. Украина куралдуу күчтөрүнүн башкы штабы 24 февралдан 23 мартка чейинки аскердик операцияларында орус армиясынын жалпы жоготууларын жарыялады. Украинанын куралдуу күчтөрүнүн маалыматы боюнча Орусия болжолдо 15.600 адамынан 517 танкысынан, 1578 брондолгон техникасынан, 267 артиллериялык системасынан, 80 ракетасынан, 47 абадан коргонуу системасынан, 101 учагынан, 124 тик учагынан, 1008 автомобиль жабдуусунан, 4 кемесинен, 70 күйүүчү май ташыган унаасынан, 42 дронунан айрылган. Мындан тышкары Украинада 900дөн ашуун жай тургун каза тапканы айтылууда. Булак Марал ФМ Чекит KG. Украинаны экиге бөлүп, бир жагын Орусия, экинчи тарабын Польша алабы. Польша саясатчылары Батыш Украина элдик республикасын зунур түзүп, Польшага конфедерация аркылуу кошуу жөнүндө сөз кыла баштады. Эгер Батыш Украина элдик республикасы зунур түзүлө турган болсо, чыгыш Украинада биригип, Орусиянын курамына кошулуп калышы ыктымал. Мунун баарын АКШ чечет, анткени Польшанын президенти Анджей Дуданы да, Украина президенти Зеленскийди да пульт менен Байден башкарат. Польша Батыш Украинанын атам замандан берки эзелки поляктардын жери деп талашып келатат. 1939 жылы Молотов-Риббентроп пактысынан кийин Польшаны Сталин менен Гитлер бөлүп алат. СССРге Батыш Украина тийген, ошондуктан алар баш ийбей, улуу ата мекендик согушта Бандера деген нацисттер чыгышып, СССРге каршы согушкан. Ал эми чыгыш Украина Польшага каршы согушуп жүрүп, гетман Богдан Хмельницкий 1654 жылы Переяслав Радасында Орусияга кошулабыз деп кат жөнөтөт. 1954 жылы Украинанын Орусияга кошулушунун 300 жылдыгына карата Украинада туулуп өскөн Никита Сергеевич Хрущев Крымды Украинага подарить этет. Ага чейин 1920 жылдын 23 мартында эл комиссиярынын төрагасы Владимир Ильич Ленин тарабынан Орус империясынын курамындагы Донбасс Украинага берилип, Донецк губерниясы түзүлгөн. Негизи чыгыш Украинада украиндер менен орустар тең чамалуу, бирок көпчүлүк иш-чара орус тилинде боло турган. 1991 жылдын декабрында Орусия президенти Эльцин, Украин президенти Кравчук жана Беларус спикери Шушкевич үчөө СССРди тараткандан кийин Украинада русофоб 4 көбөйөт. Акыры Орусияга жан тартып турган президент Януковичти жоготушуп 2014 жылы жазында бийликти батышчылдар алат. Крым Орусияга референдум аркылуу кошулат. Донецк жана Луганск өздөрүнчө республика түзүшкөн. Украинаны экиге бөлүп, бир жагын Орусия, экинчи тарабын Польша алабы. Орусиянын Украинага биротоло оккупация кылбайбыз дегенинен улам ушундай жыйынтыкка келсе болот. Орусия ДНР жана ЛНР менен тим калбайт болуш керек. Америкалык политика гезити АКШ президенти Джо Байдендин Европага жасаган сапары учурунда Евробиримдикте талкуулана турган негизги маселе орус мунай жана газына болгон көз карандылык болоорун ырастады. Джо Байден 24 мартта НАТОнун чукул саммитине катышуу үчүн Брюссельге барат. Ал эми 25 мартта Польшага келип, эртеси президент Анджей Дуда менен жолугат. Басылма кырдаалдан кабардар булакка шилтеме жасап кабарлагандай, сапарда Байдендин мамлекеттик департаменттин энергетикалык коопсуздук боюнча кеңешчиси Амос Хокштейн, ошондой эле АКШнын мамлекеттик департаментинин энергетикалык ресурстар боюнча бюросунун мүчөлөрү коштоп барат. Евробиримдиктин атын атагысы келбеген энергетика кызматкери гезитке билдиргендей, келерки жылытуу мезгилинин алдында көбүрөөк газ сактоо жана анын көлөмүн калыбына келтирүү үчүн жетиштүү жаратылыш газын алуу учурда чоң маселе. Басылманын айтымында Евробиримдиктин өкүлдөрү Байдендин администрациясы АКШдан энергия өндүрүүнү жана экспорттоону көбөйтүүнү талап кылышкан. Бирок белгиленгендей Вашингтондун колунан эч нерсе келбейт. Анткени АКШ өкмөтү өлкөнүн мунай секторун көзөмөлдөбөйт.
Байден Европага болгон сапарында өзү убада бере турган чоң чектөөлөргө чоң дуушар болот. Reuters сөз маалымат булактарына таянып, Евро биримдик өлкөлөрү Орусияга каршы санкциялардын 5-пакетинин үстүндө иштеп жатканын, ошондой эле Москвага мунай эмбаргосун киргизүү мүмкүнчүлүгүн карап жатканын билдирүүдө. Орусия Федерациясынын президентинин басма сөз катчысы Дмитрий Песков мындай эмбарго канчалык реалдуу жана Орусия бул жаатта кандай чараларды көрүүгө даяр деген суроого жооп берип жатып, буга чейин орус мунайына болгон эмбарго Европада энергетикалык баланс олуттуу начарлай турганын айткан. Ал эми америкалыктар өз алдынча кала турган болсо, мындай чечим баарына таасир этет. Бир катар батыш өлкөлөрү Украинанын айынан Орусия Федерациясына каршы жаңы санкцияларды киргизди. Кремлде мурда айтылгандай батыштын санкциялары өтө олуттуу. Орусия аларга алдын ала даярданган. Алар Орусия Федерациясынын кызыкчылыгына жооп берген жооп чараларын иштеп чыгуу үчүн ведомстволордун анализин жана координациясын талап кылат. Кийинчерээк Орусиянын президенти Владимир Путин Орусияны ооздуктоо жана алсыздандыруу саясаты батыш үчүн узак мөөнөттүү стратегия экенин, санкциялар бүткүл дүйнөлүк экономикага олуттуу сокку урганын билдирди. Анын айтымында батыштын негизги максаты миллиондогон адамдардын жашоосун начарлатуу. Путин ошондой эле АКШ менен Евро биримдик Орусиянын алдындагы милдеттемелерин иш жүзүндө аткарбай, анын валюта резервтерин тоңдурганын айтты. Ал кошумчалагандай, учурдагы окуялар саясатта да, экономикада батыштын глобалдык үстөмдүгүнүн чегинен чыгууда. Орусия Украинага каршы согушту 24 февралда баштаган. Путин анын максаты 8 жылдан бери Киев режиминин басмырлоосуна, геноцидине кабылып келгендерди коргоо жана бул үчүн Украинаны демилитаризация жана денацификация жасап, жана Донбасстагы жай жашоочулардын канына забын болгондорду аскер сотуна берип жоопкерчиликке тартуу пландалып жатат деп айткан. Орусия анын куралдуу күчтөрү аскерий соккуларды Украинанын аскердик инфраструктурасы менен күч түзүмдөрүнө уруп жаткандыгын, жай жарандарга багытталбагандыгын билдирет. Орусиянын колдоосу менен ДНР жана ЛНР топтору да өз аракеттерин улантууда. Путин Украинаны оккупациялоо туурасында кеп жок экенин айтат. Азизбек Келдибеков, Булак, Назар Ньюс, Чекиткейже. Урматтуу достор, бул менин анализим. Аны эч кимге таңуулабайм жана таңуулай да албайм. Бизде демократияны бардыгыңыздар билесиздер. Ар ким өзүнүн оюн айтканга жана жазганга укугу бар. Бирөөнүн радикалдык түрдө мени мындай жазба, мындай позицияны колдобо дегенге укугу жок. Ошол эле учурда мен ар бириңиздердин пикириңиздерди угам жана сиздерди дагы негативден алыс болууга чакырам. Темадан кетпестен улантайын. Украинада болуп жаткан процессти тагыраак айтканда согушту көрүп жүрөгү ооруп жатат. Ушул нерсе керек беле? Бир тараптуу эле карап жаман көрүп жатабыз. Бирок ушул нерсеге ким жеткирди? Россия чоң держава, а Украина Россиянын бир эле облусундай болгон мамлекет. Каалайбызбы же каалабайбызбы? Россия Федерациясына бир дагы чоң держава сес көрсөтө албайт. Сес көрсөтсө дагы дипломатиянын негизинде гана санкция киргизип жатышат. Ал эми акыркы 8 жылдын ичинде Украина НАТОнун долбооруна айланган. Бул ыкма менен НАТО Украинаны аскердик полигон катары колдонуп, антироссиялык агрессияны күчөтүп, антироссиялык күчтөрдү топтоп баштаган жана жетишинче курал-жарактар менен камсыздап, Украина аскерлерин өз аскердик базаларында жакшы даярдыктардан өткөрүп келе жаткан. Бул кадамды Россия баамдап келе жаткан, анын үстүнө орустар үчүн эң эле коркунучтуусу бул союздан калган ядерлик полигондорду ишке киргизип, ядерлик державага айланабыз деген Зеленскийдин амбициясы Россиянын сабырын түгөтүп, оюбузга келбеген кадамга барып салды. Украина геосаясий туткунда калды, бирок бул көйгөйдү алдын алган Зеленскийде чоң мүмкүнчүлүк бар болчу. Акыркы бир жылда Кремль бир канча ирет Украин бийлигине кайрылып, өзүнүн өтүнүчтөрүн айтып жатты. Бир канча ирет жолугушууну көздөдү. Тет-а-тет өткөрүүгө көп жолу кызыктар экенин билгизди, бирок баш тартуу алып жатты. Көп суроолор жоопсуз калды. Россиянын аброю дүйнөдө түшүп жатты. Эгерде ядерлик полигон ишке ашып кеткенде, НАТО Украинанын арты менен биринчи ирет Крымды алууну көздөп согуш ачмак. Бирок орустар ага жетишин каалаган жок. Союз тарагандан бери Россия батыш өлкөлөрүнүн экономикалык жактан көз каранды болуп келе жаткан. Акыркы жылдары Американын санкциялары орус бийлигин чарчатып бүткөн. Азыр толук экономикалык үстөмдүктөн орустар котулду. Эми Кытай, Индия, Араб Эмираты, Орто Азия менен жаңы экономикалык жолун куруп башташат. Тескерисинен Америка менен Европанын көпчүлүк өлкөлөрү нефть менен газды Россиядан алышчу.
Эми ал мамлекеттерде нефттин баасы асман чапчыды. Бул жактан чоң кризиске кабылыштары толук мүмкүн. Ал эми орустардын аскердик техника, курал жарак жактан жоготууларын карай турган болсок, согушка кеткен чыгымдары, жарактан чыккан эски танкалар, жарактан чыккан вертолеттор, керек болсо Су-57 көп функционалдуу истребительдерин дээрлик колдонушкан жок. Бир нече жолу учуруучу ракета «Смерть» жана «Град» системасы гана колдонулду. Бирок Россия курал жарактарды калыбына келтирүү жагынан тездиги боюнча дүйнөдө биринчилердин катарын ээлейт. Бир айда жоготууга учураган техникаларын ордун толтурууга кудурети жетет. Ошондой эле бул кадам менен Россия өзүнүн аскерлерин жана техникаларын сыноодон өткөрүп алды. Ортодо Украинага эле жаман болду. Канча деген адамдар каза болуп, 5 миллион эли качкын болду. Инфраструктурасы талкаланды, аскердик объектилер жок болду. Азыр болсо Киев толук орус аскерлеринин курчоосунда калды. Күйүүчү майы жок, Украин техникалары токтоду. Бензобактары, запаста катылган АЭС-тери орустардын курчоосуна өттү. Бардык жактан курчалды. Аз күндө толук түрдө Киевти штурм кылышат. Мына оюн эмнеге алып келди? Эгемендүүлүктү жоготуу кандай оор нерсе, өтө өкүнүчтүү, согуш өтө жаман нерсе. Азамат Баяманов.